Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге базардын ортоңку проходунан сатыкка чыгып жаткан 6 метрлик контейнер местосы менен тартып берейин. Мынакей, Оторбай көчөнүн ортоңку проходунан киресиздер. Ортоңку проходунан киргенде эле сол жак бетте төртүнчү, бешинчи контейнер, туугандар. Ичин баарын тартып берип коеюн. Мынакей, бул жактан нары базардын ичине да кирип кетет. Негизи, туугандар, сезон башталды, кандай иш кылсаңыздар дагы алып жетишип калсаңыздар болот. Бул жакта азырынча ушундай швейный цех арендада отурат экен, ушул жерде швея менен отурат экен. Бул жерде негизи, туугандар, бир ортоңку проход баш жагы, кандай соода тармагын кылсаңыздар дагы, менимче, аябай ходовой жерде. Баасын деле анчалык кымбат айткан жок, баасын 700 000 сом менен сурап жатат. Мынакей, караңыздар, бул жакта ушундай кийим кечелер, аксессуарлар, кыскасы, баардык тармакка ылайыктуу. Төмөндөгү номерге чалыңыздар.